Жаратуучулугун, улуу касиетин жоготуп ийгенде, кырсыккан чөйрөгө дин түшкөн. Дин келип, сыйын, ак жол, кудай, ыйман деген ар кандай диндер адамзаттын башына азап алып келди. Адам дагы адашып, бийлик, байлык деген түшүнүккө түшүп кетип, азыр ошол өзүн өзү азапка салып атат. Мисалы, мына ар кандай агым диндер адамды чектөөгө алып келип коюп атат. Түн ортосунда туруп намаз окуш керек, ыгы келбеген жерге баягы азан айтылыш керек, керек болсо сөөгүн жерге койбой коем, анан арбайы колдогон жок, ал өлүп калды деген бир түшүнүктөр адамга бир азап алып келди. Ушуну түшүнүп туруп, биз жан дүйнөбүздү бийиктетишибиз керек. Анан бул жерде кудай деген сөз болуп калды. Мына бул жерде Өмүрбек иним турат да, бирөөлөр айтып атат, бизди рейтингибиз 65% деп атат талдоочулар деп. А кудай силерди кандай деп атты экен? Көбүңөр элди алдап атасыңар, кээ бириңер элди бурмалап атасыңар. Ушуга бир Анда эмесе биз кайрадан кыска убакыттуу тыныгуу жарыялайлы, андан кийин улантабыз.